Ушундай «Элим барсынбы» кайрымдуулук фонддо биз каттоодо турчубуз, бир жылдан ашты. Азыр ушу ыраазычылыгымды билдирип, мен ушул каттоодон сүйүнүч менен, буларга ыраазычылык менен каттоодон чыгып атам. Биз ушундай жакшы колдоолорду, жардамдарды алдык. Балдарыбыз менен, өзүбүз менен ушунчалык кубанычка баттык. Ушу жардам колун сунган инсандарга, кайрымдуу эже сиңди карындаш баардыгына Алла ыраазы болсун. Бизге окшогон ушундай жарандарга, муктаж адамдарга чоң колдоо көрсөтүп келатат. Ушуга себепчи болгон «Элим барсынбы» кайрымдуулук фондуна, ушу элдин ортосунда көпүрө болуп, ушундай жакшы иштерди иштеп атат ушу уул кыздарга Алла ыраазы болсун. Кудайым ушу ден соолук иштерин берсин. Кылган ушу жакшылыктарды, ошо баардыгы Алладан кайтсын. Ушу биз ыраазыбыз, баарыңарга ийгилик каалайбыз. Дайым ушундай элдин керегине жараган уул кыздардан болуп жүрө бергиле. Келечекте ушу менин дагы ушундай жакшы ниетим бар, уулдарым силерге окшогон жакшы уул кыздардан болуп чоңойсун. Баарыңарга Алла ыраазы болсун.